Jaz dese жазбай, та жатқан күндер жагайды. Бас десе баспай, жаз десе жазбай, та жатқан күндер жагайды. Sen birinci atlaman, sen ikincide, bir de seni geltekte, bir de geltek cebey. Kança yolumuz taştık, biz kıstalaşıp, Haddin oşol gündür kaldı kayda adaşıp. Haddin oşol gündür kaldı kayda adaşıp. Dostum, bugün men senda özgürdü barı. Balalık gezip, senin de menin sağında bizdi tuğan cerda. Balalık gezip, senin de menin sağında bizdi tuğan cerda. Sen birinci ataman, sen ikincide, bir de seni geltekte, bir de geltek cebey. Kança yolumuz taştık, biz kıstalaşıp, Haddin oşol gündür kaldı kayda adaşıp. Haddin oşol gündür kaldı kayda adaşıp. Tanıtkan damga, sağa da mağa, unutmadayım ecagayım. Tanıtkan damga, sağa da mağa, unutmadayım ecagayım. Sen birinci ataman, sen ikincide, bir de seni geltekte, bir de geltek cebey. Kança yolumuz taştık, biz kıstalaşıp, Haddin oşol gündür kaldı kayda adaşıp. Haddin oşol gündür kaldı kayda adaşıp. Haddin oşol gündür kaldı kayda adaşıp. Katılışçıları bardığınızlarda salamatsızlarımı. Assalamu aleykum. Bugünkü turnir künçesi. Buna bizden bugünkü en ardaqtуу meymanlarımız 20 yıllıklar gelip oturat. Bular uşunday 20 yıllık юбилейine karata bir bugünkü turnirde bugün sımak ötközüp atışat voleybol boyunca. Oşol turnirde açık dep жарыялаймын. Azırkı kutlukta sözdü mektebimizin direktoru Karatay'a burukça jeke bersek. Майрамыңар менен демекмин. Бул көнүмүшкө айланган майрам жылда болуп келет. Биз 20 жылдыктар, 10 жылдыктар аябай арзып күтүп келсе, биз эл менен ушул күндү күтөбүз.
Ошон үчүн ушул майрамыңыздар тынч өтсүн. Ар бир командага ийгилик каалайм. Өтүп кеткен балдардын арбактары ыраазы болсун. Ушул достор деген ушул жакшы турбайбы? Достор келип өтүп кеткен балдарынын элесине мынантип урматына майрам өткөрүп атат. Ушул майрамдар ошон үчүн дайым достук бекем болсун экен. Достук деген дайым ушундай ар бир адамдын арасында сакталышын каалайт элем. Анан ар бир командага ийгилик, күчтүүлөр жеңсин. Күчтүүлөр мынага окшогон кубокторду жеңип алсын. Бизде волейбол сүйүүчүлөр абдан көп. Биздин айыл өрөөнү өзү. Өрөөн боюнча ушул биз волейболду сүйөбүз. Ошон үчүн бул оюн биз үчүн өтө чоң оюн деп ойлойм. Анан мына 20 жылдыктар келип отурат. Рахмат балдар силерге. Досторуңардын элесин эскерип, мына балдар элеси дайым силер барда, бул элес силер менен дайыма жашайт. Биздин мектепте ушул бүгүнкү спорттук майрам аябагандай тынч, аябагандай шаңдуу майрамдык салтанаты өтүшүн каалайм. Майрамыңар менен дагы. Азыркы сөздү ошол Козуло орто мектебибиздин правкомунун төрагасы Осмон агайда. Урматтуу бүгүнкү майрамдын катышуучулары, биздин жергебизде кыйла жылдан бери көп жыл болуп кетти. Ушундай саамалыктар өтүп атат жылда. Ушул саамалыктарды биринчи баштап кеткен ушул биздин жердин ушул агаларыбыз, эжелерибиз 10 жылдыктан баштап кеткен. 8 жылдыктан башталган биринчи. Алар биздин агаларыбыз, эжелерибиз эле. Анан ошолордун катарында биз дагы баштап, биз дагы 10 жылдык, 20 жылдыктарды өткөрүп келе жатабыз. Анан ошолордун катарында мына быйылкы 20 жылдыкка келген биздин 20 жылда мурда бүтүрүп кеткен бүтүрүүчүлөрүбүз, уулдарыбыз, кыздарыбыз келип ошол мектебибиз менен, ата-энебиз менен, туугандарыбыз менен, досторубуз менен жолугушуп бир көңүлүбүздү көтөрүп кетели деп келип атышат. Ошонун ичинде ошол балдардын арасында, балдар кыздардын арасында бир өтүп кеткен биздин уулдарыбызды эскерип, ошол жерибизде ошолордун байгесин өткөрүп коелу деп бир жакшы тема. Бул дагы салт болуп калды. Ошону быйылкы жылкылар дагы өткөрүп атат. Ошол балдардын мына биздин бүгүнкү келген балдарыбыздын досторунун жаткан жерлери жайлуу болсун, топурагы торко болсун. Анан өткөрүп жаткан балдарга чоң рахмат. Анан спортсмендер ушу ден соолукту чыңдагыла, бардыгыңар ушу утушка аракет кылгыла, бар болгула, тынч болгула. Өткөрүп аткан балдарга чоң рахмат. Дайыма биз силер мененбиз балдар. Ушундай жакшы нерселерди элибизде, журтубузда өткөрүп жүрө берели. Майрамыңыздар менен. Азыркы сөз ошол мааракени өткөрүп жаткан кожоюндарда. Урматтуу спорт көрмөндөрү, бүгүнкү майрам не только 20 жылдык. Биздин 1978 жылы туулган досторубуз Жуманазаров Мирбек, Исаев Бейшебай, Албаев Болотбектин ушулардын да Кудайдын буйругу экен. Ушуларга атаганда неме байгелерибиз бар эле. Ушуларда жоктолмокчу. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Бул майрамды таразалап берүү үчүн калыстар тобу же болбосо судьялар бардыгы бекитилип дайындалды. Ар бир командага ийгиликтерди каалайбыз. Күчтүүңөр уткула, кычасты азыраак кылгыла. Уруштала. Уруш талашка кичине неме кылбай бизге кайра поддержка кылып жардам берип, көмөктөшүп жакшыраак катышып берүүгө аракет кылыңыздар, а? Көз өтүп кеткен досторубузга арнап, бардыгыңыздарды сурана тилек бир Куран окуп койсо деп оюзда бар эле. Bismillahirrahmanirrahim. وَضَرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Туғандар, рахмат. 20 жылдықтың өзінің призовой немесі бөлек. Жаңағы 3 бала, 3 достарымыздың атына байгесіне дағы бөлек. Har birine 3 mestadan жоқталған. 4-cü mestaga, 3-cü mestaga 5000 сом. 2-cü mestaga 7000 сом. 1-cü mestaga 10000 сом. Балдардың байгесінki бөлек. Ол бөлек еще дополнительно. Ана тартып бойынша Урматтуу спортсмен акалар, укалар. Емушінше ниет қылып той өткөріп отырмыз. Ким өзі еркек адам болғаннан кейін әркім өзін сыйлай жүріш керек та. Өзін сыйлаған адам біреудің өмірін сыйлабайды. Ошон үчүн шунча келип ойын көрсөтөбүз дегениңерге чоң рахмат. Ар бир адам өзүн сыйлап өткөрсүн. Кап этпегиле акалар. Жамандык, жакшылык айтышпайлы. Эгер ошончолук эле жаман жакшы айтсам түшүнбөйм дегениң ачык эле айткыле мындай эле сүйлөшөйлү. Анан биз дагы ушу ниет кылып келип топ тынч өткөрөйлү акалар. Күчтүүсү утсун. Рахмат акалар. Байгеники достордун атына жоктолот. 1-ci mestaga 5000 сом. 2-ci mestaga 3000 сом. 3-cü mestaga 2000 сом. 4-cü mestaga 1000 сом. Бул байгесинин атынан. Судьялар жоктолду эле, бардыңыздар, келдиңиздер. Судьялардын главный деп мына Эркебайканы шайлайбыз. Эркебайка жанына да 4 адам алат. 5 судьяны коллега болот. Ошолор мына менен ойнойсуң дегенде ойнойсуңар, капа болбоңуздар. Буну менен сен азыр ойнобойсуң десе баягында кыргызча кылып келе бербегиле. Мен анага түшүшүм керек эле. Талашпагыла. Эме кылбагыла, ошо судьяларды уккыла. Анан кийин сиздердин мына призиңиздерди дагы мына лучший игроктор деген бар, судебный деген бар, эски оюнчулар деген бар. Көптөгөн приздергер бар. Ошолордун баары талаша берип чыгыл истекеден жок калбагыла. Эгер талашсаңыздар мына акчанын баарын мешитке апарып берип салабыз. Чын акча бекен? Туру кабыл алгыла дагы өзүңөрдү сыйлап. Кече кайрып алды. Талашпагы, Koydasan ya. Kayın üstünde hep duruyor değil mi? Değil mi?
Hadi bu şey yılga sonundan 9 mektep, 6 mektebinde okugan ballarına 20 yıl ketkenler. Sol ballar yani şu 20 yıldan ötkörüp, жақсы тамашалык беріп отыр да. Мына мен билегенден 20 команда волейболға келишиптер. Жақсы ойын болуп атат. Эми жыйынтыгын эми секин көрөбүз да, ким утат, ким эме алат. Жақсы, эме да жақсы күн ачык болуп а. Жақсы ойындарын көргөзүп атышат балдар. Бизге майрам болуп калды бизде. Бизге да ушундай Бишкектен келген экен. Мектеп топ көрөйүн элим журтум деп келиптер. Мектеп болсо элек. Майрам болуп калды. Майрам болгондо эле келебиз. Кетебиз. Өзүнүн балдары түшөткөз. Рахмат ушу 20 жыл. Ал жол. Salamasınlar oyuna gelgen ballar, 20 jubiley ötkörüp kelgen ballar. Ayağına жақсы uyuşturup berip atat. Rahmat çoğ şu ballarga. Ömrüne bereket, bala çakası menен tinch bolsun. İştegenlerine iyilik, tapkanlar özlerine nasip kılsın. Ta işte taratuzda жүрүшөт, келип элге той өткөрүп, той өткөрүп берип атат. Rahmat. Эртеңки боло турган акыл коңгуроо 20 жылдык юбилейлерди ham жақсы өссүн, жақсы өткөрүп алсын балдар, тынч өссүн. Rahmat балдарга чоң. Ийгилик, эсенчилик. Каерде болсо ham тынч болушсун. Тапкандары насип кылсын өзү. 20 жылда келген иңилеримин баарын майрамдар менен куттайм. Şu 20 жылдын ичинде ар кимиси ар кесиптин ээлери болуп, капкандарынан бала чакалар менен эсен болсун, майрамдары тынч өткөрүшсүн. Бардыгын жакшы күндөрү негасы болуп жүрүшүнө мен тилектешмин. Бардык жакшы нерселерди каалайм. Бала чакалар менен эсен аман болушун. Ушунча элге мынантип майрам өткөрүп берип аткандарына чоң рахмат. Тилегибизди билдиребиз. Чоң.
Жақсы өтсін. Денсаулықта болғыла. Шығылып, барыңа esen болғыла, денсаулықта болғыла. Жақсы өткөріп алыр. Тоғыңлар. Рахмат, ушул 20 жылдарға біз ушул 3-чү бригадтын командасынын атынан аябай чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизди аябай келип кубантып, аябай жакшы оюн өткөрүп берип атышат. Рахмат баардыгыңыздарга 20 жылдык 78-чи жылкы акаларга. Qanday niyet qilib Rossiyadan gelişip, Kazakistan'dan gelişip, Bişkek'ten gelişip 20 yıl bular bütköndeki yaş şu Kulojun aymağındaki balda 20 açıyıp kaldayan ayındarım. Gevurlerine uşam tanımay topta oyna odasınlar. Buna gelgen adamlarga sege çok rahmat. Şu mekteptin boşa atıp, sergetli yerle adı çok kişi olup kaldılar. Aldılar, gelin ayında otasınlar, kız çorayında otasınlar. Şu gelgen adamlar şu bizge Kulojun eline, Kalbinin eline, Karaolca rayonunda yaşlılık hakkı versin. Siler daima elden turttan konuşmagılar. Bir yerde silerdi tosuk algan 20 yıllık begi çok şoğun. Jigitler daima şu bala çakalı olup elli hizmetinde oluşsun. Benim aytarım şu ıntımaqta olaydı. Şu bar tapkanınar, buyurganınar özgür okuyusun. Şu nasip kılıp elden jurttun, Kırgızdın baldarı oldu. Onun içinden Karaolcu rayonunun, onun içinden Sarıbulak'tın, Kulojun'un baldarı oldular. Çok rahmat çok, ben aytarım. Rahmat. Niyetlerine Allah kabul etsin. Ömrümüz uzun olsun. Sağlığımız için olsun. Kılgan işlerine Allah başlasın. Tapkanlarına bereket versin. Tapkanlarına özlerine buyurup nasip kılıp atsa ışıtıp belge cüzga verip katasına üzülüyor ile. Yollara çıkmasın baldan. Bereketler olsun. Gelen şu ülke Ağustan gelip Rusya'dan, Kazakistan, sonra dört kursundan gelip ötkörüp mal. Elden pata alıp, elden patasını alıp şunday bir жақсы yerler ötkörüp açat. Ballarga rahmat. Olarçaka üylösün menen, tuğanlıklar menen tinç bolsun, işlerine iyi gilek. El yurttun bari razı olup patasını berip açat. Aman bolsun, qayda жүрөсүн, денсаулыктары чын болsun, işlerine iyi gilekler. Rahmat. 20 жылдықтарға рахмат ушинтип элибизге мектебибизди тосуп булардын келечеги кең болсун, да иштери ийгилик болсун.
Bari alыс жерден келишип ошо мектебибиз, элибизде элге оюн өткөзүп, жакшы оюндарды берип атат. Кыскасы баарын болашак менен түнтүк болсун, ойлоо максатында жүрөбүз. Жылдықтарға чоң рахмат. Шынша аш беріп өтіп, ел сойып өтіп, елдің бәрін çoğaltıp, güzel soğuklar için olsun, işlerin iyilik olsun. Daim ıntırmakta oluşsun ha.